Аймактардагы жайыт комитеттерине үрөндөр акысыз таркатылды. Барпайыл аймагына жалпы 370 килограмм үрөн бөлүнгөн. Бүгүн алгачкы эгүү иши колго алынып отурат. Мамлекет тарабынан 5 түрдүү үрүк келди, жайытты оңдош үчүн. Мына ошону биз сеп атабыз 15 килограммдан 20га дейин гектарына. Ал килограммды мына таразы аркылуу мынтип эсептеп, ар бир гектарына 15 килограммдан 20га дейин сеп атабыз. Уруктун 5 түрү бар. Болбосо так жана дана болуш үчүн таразы аркылуу үчүн тартып атабыз. Айыл аймактан бөлүнгөн техникалардын жардамында кунарсыз жайыттарга жайыт чөптөрүнүн үрөндөрүн себүү үчүн кызуу жүрүп жатат. Чаңы чыгып бозоргон топурак айланып калган бул жерлер эми жаңы үрөндөр аркылуу жашылданат деген үмүттөр артылат. Өзүңүздөр көрүп тургандай техника менен чачып, анан кыртышты малалап уруктарды эге баштадык. Жылдан жылга урук себүүнү көбөйтө баштайбыз дагы. Барпайыл өкмөтүндөгү белгиленген бардык жайыттардын 50%ына чейин ушундай урук себеп жакшытканга иш план түзгөн. Ошо иш планды аткаруу максатында бүгүн ушул жерде иш баштадык. Барпы айыл аймагына караштуу жалпы 8000ден ашуун жайыт жери бар болсо, алардын жакынкысы деп 3000 гектардан ашуун эсептелинет. Ал эми алардын ичинен 1800ден ашуун гектар жери бүгүнкү күндө дал ушундай жаңы үрөндөрдү себүүгө муктаж жер болуп саналат. Анын ичинен бүгүн 12 гектар жерге себүү планга кирген. Жалпы бөлүнгөн үрөндүн көлөмү айыл аймактагы 35 гектар жайыт жерге эгилет. Ал эми адистер болсо асыл тукум мал чарбачылыгына өтүү менен жайыттарга аяр мамиле жасоонун бирден бир жолун шартталат деп эскертишет. Жыл сайын жайыт жерлердин кыскарып баруусу жарандарды түйшүккө салат. Андыктан коомчулуктан, мамлекет тарабынан акча бөлүнүп, жаңы үрөндөр айдалган жайыттарга кош көңүл мамиле жасоого чакырышат. Мен жашоочуларга кайрылып кетет элем, бул Барпайыл өкмөт тарабынан жайыттарга себилген, урук себилген жерлерге убактылуу жайыт катары пайдаланбай туруусун эскертип кетебиз. Себеби бул уруктар өсүп, жетилип, кайра өзүнө урук берип, башка жайыттарга пайдаланууга мүмкүнчүлүк берет. Бул жайыттарды азыр убактылуу дем алып эс алдырып турууга туура келет. Бул жайыттар пайдаланууга берилгенден кийин башка жайыттарды да калыбына келтирүү иштерин жүргүзөбүз. Эске салсак, быйыл республика боюнча жайыт жерлеринин деградациясын токтотуу үчүн 94490 килограмм жайыт үрөнү сатылып алынган. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Сузак району.